ыйык жазууда Кудай Теңир дүйнөнүн куткаруучусу боло турган Машаякты жиберери айтылган. Ыйсанын жашоосу ал чын эле пайгамбарлар ким жөнүндө айтса, ошол экенин күбөлөндүрүп турат. Ышая пайгамбар кыз кош бойлуу болуп уул төрөйт деп айткан. Арадан бир нече кылым өткөндөн кийин Ыйсанын Марьям деген кыздан төрөлүшү ушул пайгамбарчылыктын аткарылышы болуп эсептелет. Жазууда Ыйсанын кереметтүү төрөлүшү Кудай Теңирдин жышааны экени, бул бала Кудай Теңир менин уулум деп атаган Машаяк экени айтылган. Ыйса жасаган кереметтер аркылуу адамдар Кудайдын күчүн көрүшкөн. Ал адамдарды айыктырып, алар түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн күнөөлөрүн кечирген. Ал бүт адамзат үчүн өзүнүн канын төккөн, анан өлүмдү жеңип, кайра тирилген. Ыйса Машаяк, менин өмүрүмдү берүүгө жана кайра алууга бийлигим бар деп айткан. Ыйсанын жашоосунда пайгамбарлардын айткандары гана аткарылбастан, ыйык жазуунун чындыгы экени да далилденген. Жазууда чөптөр куурап, гүлдөр соолуйт, Кудайдын сөзү болсо түбөлүк жашайт деп айтылган. Ыйса өзү асман менен жер жок болот, бирок менин сөздөрүм өз күчүн жоготпойт деген. Ыйса бизге чыныгы өмүрдү бергени келген. Адам Эйден багында өзүнүн жаратуучусунун тилин албай койгондо өзүнүн жолун тандап алган. Ошондуктан жаратуучусунан бөлүнүп калган. Ыйык жазууда бардыгы күнөө кетиришкен жана күнөөнүн жазасы өлүм деп айтылган. Бул рухий өлүмдү Кудай Теңирден түбөлүккө ажырап калууну билдирет. Кудай Ыбрайымдын уулу үчүн кочкорду курмандыкка чалгандай эле биздин күнөөлөрүбүз үчүн Ыйса Машаякты жиберген. Анын өмүрү, өлүмү жана кайра тирилүүсү Кудай менен жана андан үмүт кылгандар менен болгон мамилени калыбына келтирет. Эми Ыйсанын артынан ээрчигендердин күнөөлөрү гана кечирилбестен, алар Кудайдын түбөлүк сотуна барышпайт. Алар бейиште болобуз, Кудай менен түбөлүккө бирге жашайбыз деген ишеними бар. Кайра тирилгенден кийин Ыйса өзүнүн жолдоочуларына ким ага кайрылса, Кудай алардын күнөөлөрүн кечире турганын, ошондой эле жолдоочуларына чындыкты көрсөтүп, Кудай жолу менен жашаганга күч бере турган ыйык рухту жиберерин айткан. Ыйсанын жолдоочусу болушубуз үчүн биз анын курмандыгын кабыл алып, Кудай Теңир бизди тазалап, өзү каалагандай кылып өзгөртүшүн суранышыбыз керек. Адамдар Ыйса Машаяктын жолдоочулары болгулары келсе, ага жөнөкөй эле сыйынуу менен кайрыла алышат. Балким силер азыр өзүңөрдүн өмүрүңөрдү Кудай Теңирге тапшыргыңар келеттир. Эгер ушундай каалооңор болсо, анда минтип сыйынгыла. О, Кудай, сен ыйыксың жана улуусуң. Мени сүйгөнүң үчүн сага ыраазымын. Сенин буйруктарыңды аткарбай, сага каршы күнөө кылганымды кечир. Менин күнөөлөрүм үчүн курмандык кылып, Ыйсаны жибергениңе жана анын өлгөндөн кайра тирилгенине ыраазымын. Ушул курмандык аркылуу мени татыктуу жазадан куткарганыңа рахмат. Мен Ыйсаны Теңирим жана куткаруучум деп кабыл алам. Менин күнөөлөрүмдү кечирип түбөлүк өмүр бергениңе ыраазымын. Мага ыйык рухуңду жиберип, сенин жолдоруң менен жүргөндү үйрөт. Мени кандай болушумду кааласаң ошондой кылып өзгөрт. Сенин ысымың бүт жер жүзүндө даңктала берсин. Амин. Ыйса жолдоочулары жөнүндө: менин койлорум менин үнүмдү угушат. Мен аларды билем, алар мени ээрчишет деген. Ыйса убада кылган баталы өмүргө ээ болуш үчүн
анын жолдоочулары сыйынып жана ыйык жазуудагы анын сөздөрүн окуп, аны менен сүйлөшө алышат. Ийса жөнүндө башкаларга айтып берип, аны сүйүп, артынан ээрчигендер менен жолугуп турушат. Алар анын атасына кетип жатканда берген убадасын унутушпайт. Асмандагы жана жердеги бийликтин баары мага берилген. Дүйнөнүн акырына чейин мен силер менен болом.